Эртең саат 8. Жүрбөйбүзбү, акыркы коңгуроо майрамы. Анан могул жакта иштеп атсам, апам келатты, гүлгө төрөп, саатты куттуктап келели деп, азыр экөөбүз барабыз. Акыркы коңгуроо салтанаты мектептерде белгиленген жок, а биз тип Саадаттын маанайын көтөрөлү деп, апам экөөбүз эртең менен таң атпай баратабыз. Майрамың куттуу болсун, жолуң ар дайым ачык болсун, Саадат. Өзүң каалаган кесиптин ээси болуп, кыргыздын мыкты чыгаан кыздарынан болуп жүрө бер. Майрамың менен дагы бир жолу. Карачы, апаларыбыз бар, кандай сонун ден соолукта болушун апаларыбыз. Окуучулук өмүрүм деп жазганмын, аккан сууга салганмын.